Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! 38 сотых участогу менен ушу өзүңүздөр көргөн чакан эски тамы, временкасы, магазини менен там сатыкка коюлуп атат. Болгондо дагы ушул асфальттын жээгинде. Дарегине көңүл буруп туруңуздар, туугандар. Бул Жон Арык айылы, 103 маршрутка жүргөн көчө. Ошол мектеп жагы менен да кирсеңиздер болот же болбосо ошо Калбага кеткен поворот менен да кирсеңиздер болот. Так дареги Дүйшө Бабаназар уулу 101 даректе. Баасын арзан эле айтып атат, туугандар. Башында эле айтып коеюн, 3 200 000 сом менен 38 сотых. Кайталап коеюн, туугандар, каалоочулар болсо, эгер ушул жерди бөлсө да болот, экиге бөлүп берсек да болот, үчкө бөлүп берсек да болот. Узун туурасы бут менен ченедим, 56га 60 чыгып атат, бирок документи боюнча 38 сотых деп атат. Ичин дагы көргөзүп берип коеюн, ичинин баары алма бак. Бул жакта мынакей мечит, мектеби жакын. Мынакей арыктарда суу агып атат, көрүп атасыздар, сууга кенен. Эң негизгиси, ошол шаарга жакын, 103 маршрутка тынбай каттайт. Тегеретте ушундай кара өрүктөр. Эми бул временка менен тамдын ичин тартпай эле коеюн, эми эски эле тамдар, кирип жашаса деле болот убактылуу. Мына, туугандар, караңыздар, мыянын баары алма бак, жакшы мөмө алып аткан кездери. Болжол менен бир 50-60 түпкө жакын алма бак, тегеретте кара өрүктөр. Эгер ортодон бөлө турган болсо, болжол менен 28ге 60 болуп калышы мүмкүн. Чынында эле баасы арзан, туугандар. Ушу шаарга жакын айылдардан чоң участок издеп жүргөн досторуңуздарга бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүңүздөр. Сарай салып мал бакканга дагы чынында эле аябай ыңгайлуу, сонун участок экен, туугандар, шашылыңыздар.